Манас радиосында жаңы күн. Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун угармандары, кутмандуу ушуга күнүңүздөр менен, жалпыңыздарга эң сонун күн тилейбиз. Сиздер угуп жаткан Манас радиосу экендигин жар салып айта кетебиз. Баарыңыздарга экинчи саатта дагы бир жолу жалынды салам айталы. Ал эми экинчи саатта ар дайым биз конокторубузду чакырып, кызыктуу маектерди курган аракет жасап келебиз. Маегибиз башталардын алдында Facebook-тагы биздин Медиа Манас деген баракчабызда азыркы таптагы эфирибизди сизде көрүүгө мүмкүнчүлүк бар экендигин эскертели. Ошол жерге киребиз дагы, видеонун түбүнө комментарий калдырсак болот, лайк бассак болот. Ал эмес YouTube-та дагы Медиа Манас деген каналыбыз бар, коңгуроону басалы, катталалы достошолу. Биз болсо алдыңкы мүнөттөрдө бизге берилген убакыттын тилкесинин ичинде жалпы республикалык тестирлөө аркылуу Кыргыз Түрк Манас университетине берилген квоталар, ага өтүүнүн жолдору, талондорду туура таштоо, анын өзгөчө бир адамга берген толкундануу сезимдери жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Анда эмесе Кыргыз Түрк Манас университетинин гранттык комиссиясынын жооптуу катчысы Чынара Жумабаева эжекебиз бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандайсыз? Жакшысызбы? Кирип келгенде эле айттыңыз, сиздерде башкача ура экен, музыка жаңырып турат экен деп. Силерде эмне жаңырып турат? Эжелердин кулактарында аймо талон менен менин барам өтөбү деген суроолор жаңырып турган чагы болуш керек азыркы тапта. Анткени бүт Борбор калаанын жогорку окуу жайларынын алдында балдарын жетелеген, бир аз түкшүмөлгө баткан, кабактары бүркөлгөн, күндүн ысыгына чыдай албаган ата энелердин сүрөтүн көрсө болот. Андай болсо биз Кыргыз Түрк Манас университетиндеги ушул гранттык комиссия жөнүндө кеп баштасак. Биздин гранттык комиссиябыз ишин 8-июлда баштады кече. Буюрса биринчи турда студенттерибиз келип баштады. Толук маалыматтарды сизге ошо шыр эле сайттын адрестерин айтып кое берейин. Exams.manas.edu.kg сайтында жайгашкан. Бул токтомдордун баарын босоо бал тууралуу, ошондой эле турлар качан бүтөт жана башка кошумча маалыматтардын баары берилген. Квоталар дагы ошол жерден тапсаңыздар болот. Ошондой эле биз менен байланыш телефондорубуз жайгашкан. Каалаган учурда чалып бизге суроо берерсеңиздер болот. Ошондой эле онлайн трансляциябыз бар. Учурда ташталып жаткан талондор тууралуу маалымат, кандай балл менен балдар келишти, кайсы бөлүмдөр бар экен, канча орун ар бир бөлүмгө берилген, ORT.manas.edu.kg сайтынан карап көрсөңүздөр. Турлар негизи биринчи, экинчи турубуз сөзсүз түрдө өткөрүлө турган турлар. Бул биринчи турубуз 8-июлдан 10-июлда талон таштайбыз. Эртең 10-июлда саат 2:00 чейин талондорду кабыл алабыз. Андан кийин гранттык комиссиянын кароосунда кандайдыр бир жыйынтык чыгарып туруп интернетке жайгаштырабыз дагы деле. Быйылкы жылга канча квота бөлүндү, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Кайсы бөлүмдөргө? Быйылкы жылы жылдагы караганда квоталарыбыз көбүрөөк. 9 бөлүмгө жалпысынан 119 орун берилген. Бөлүмдөрдүн баарын аташтын кереги барбы? Атап кое бериңиз. Бул программалык инженерия, колдонма математика жана информатика, филология, англис тили жана адабият бөлүмдөрү. Ошондой эле продукция технологиясы жана коомдук тамактануну уюштуруу, агрономия, ветеринария, туризм, сервис, мейманкана иши. Андан тышкары льготник абитуриенттер үчүн жеңилдетүү берилген абитуриенттер үчүн 7 орун бөлүнгөн. Дагы кошумча маалыматтар керек болсо бизге келиңиздер. Коммуникация факультетине фойеде отурабыз. Стендтердин баары турат, кызматчыларыбыз бар. Суроолоруңуздар болсо ар дайым даярбыз жооп бергиле. 110 баллдан жогорку болсого болсо. Негизги тестибиз 110 баллдан жогору болуш керек. Кошумча тест 60 баллдан жогору болуш керек. Негизги тест негизинде 2 бөлүмгө балдарды алып атабыз. Бул агрономия бөлүмү жана ветеринария бөлүмү. Кыргызстандын өзүнүн политикасын билесиздер, азыр ушул багыттарга көбүрөөк айыл чарбага көңүл бөлүү. Ооба. Ошондуктан ветеринарияга 25 орун берилген, агрономияга 20 орун берилген. Ошондуктан балдар экономикага эле көңүл бурурбу, юриспруденция дегендерге, багыттарга келечеги бар багыттар, ушул багыттарга келип тапшырып көрүңүздөр. Демек эң көп квота ошол 2 факультетте. 20 жана 25. Жакшы, баягы
категориялар жөнүндө да айта кетсеңиз, талондун өңдөрү өзгөргөн жок бу, ошол эле бойдон бул кичи шаар. Алар ошондой эле, тоолуу аймак деп бөлүп калсаңыздар эле. Жылдагыдай эле абитуриенттердин баары өздөрү эле билет, шаарга, кичи шаар, тоолуу аймак жана айыл жергеси болуп бөлүнөт, 4 бар. Алардын ичинен дагы эмнени айта кетиш керек? Эң көп күрөш кайсы жагында болуп атат? Эң көп күрөшпү? Эми мурдалары баягы азыр онлайн деп атпайсызбы, онлайн трансляция? Мурдалары көп анча биле алчу, маселе кийинчерээк баягы сонун болуп тартипке келип, ханикидей монитордон көрүнүп 4-5 жылдан бери бул дагы баягы ата энелерге бир аз түзүлгөн, абитуриенттерге түзүлгөн ыңгайлуулук, жеңилдүүлүк ээ болуп калды го. Баягындай кылып бөлүп эсептеп өздөрү эле чыгарып алчубу, азыр кандай болуп калат? Өздөрү эсептеп убара болбой эле койсо болот, бирок текшерип көрсө болот. Тыш уста дагы, сайт уста дагы формула илинип турат, кандай болуп бөлүнөрүн, квоталарын. Бирок система өзү автоматташтырылган система, ошо система өзү эсептеп туруп онлайн эле көрүп турсаңыздар болот, кайсы студенттердин баалы өтүүгө мүмкүн деген маалыматыбыз бар да. Аны сөзсүз түрдө өтөт деп айта албайбыз, бирок учурда ушул балдардын шансы бар деп сайттан көрүп турсаңыздар. Балазы менен ата эне ар дайым мактанганды, сыймыктанганды жакшы көрөт го. Азыркы тапта эң эле көп ата энелер жолуккандагы сүйлөшкөн сөзү: ай балам окууну бүттү эле, канча алыптыр, менин балам мынча алды, сенин балаң канча алды дегендей бир салыштыруулар болуп калды да. Чындыгында бизде азыр эми босого 110 болгон болсо, эң бир мактанган упайлар кайсыл упай болуп атат? Негизи эле Манас университетине чоң упайлар келет, э? Чоң упайлар келет. Ооба, 300 ашык, экөөнү кошкондо, 300 ашык балл алган балдарыбыз көп болот негизи. Ал балдарыбыз программалык инженерия, өзүнүн бөлүмүн мактап кетет. Анан туризмге ошондой эле жакшы кыз төркүнүнө тартат дейт, мактап мактап коебуз. Ошол бөлүмдөргө конкурс чоң жылда. Кошумчасы жок болуп калгандар кандай кылат? Кошумчасы жок болуп калгандар, мен жана жогоруда айтып кеткендей, агрономия менен ветеринария эки эле бөлүмгө тапшыра алат, э? Башкаларга тапшыра албай калат экен да, э? Анан ушул квоталык жерлерге өздөрүнүн ат салышабыз деп келип жаткан абитуриенттер эмнеге көңүл бурушу керек? Кандай эле ката менен келип калгандар да барбы? Кандайдыр кетирип жаткан каталары барбы? Эмне кылып ушул тууралуу айта кетсеңиз? Негизи биринчи жолу тапшыргандар үчүн дайыма эле каяка барабыз, эмне кылабыз деген суроолор менен көп кайрылышат. Эң негизгиси абитуриент келип туруп бизге өз каалоосу менен тандап атканын көрсөтүш керек. Ушу биздин кыздарыбыз отурат, техникалык секретарлар. Алар биз паспортун сурап атабыз негизи, ушу абитуриент өз каалоосу менен, анткени кээ бир учурлар болот, туугандары келип салып коет, абитуриент болсо өзү ал адистикти каалагандар эмес болот. Ошондуктан ошол себептен эле абитуриент өзү келип салып берсин деп суранып атабыз. Ошондой эле сертификаттын өзү бар болсо, анткени оригинал, э? Анткени кээ бир учурда талонун туура эмес кыркоолук көтөрүп келип атышат да, сертификаты жок эле. Ошол эки проблема пайда болуп атат. Андан кийин дагы бир немени кошумчалап кетсем, эки жылдан бери министрликтен келген бизге буйрук, бизге келип аткан студенттер жылда эле акысыз окушат бюджетте, бирок мындай токтом чыгарылган: студенттер келгенде, эми Манастын системасын билесиздер, азыр хазырлыкка даярдоо курсунда кетсем, кийин биринчи курста алмаштыра алам деген ой менен келишет. Азыркы учурда мындай болуп атат: хазырлыкты бүткөндөн кийин, даярдоо курсун бүткөндөн кийин, эгерде окуудан баш тартса кандайдыр бир себептер менен студенттер, анда Манаска Кыргызстан ошо студентке бөлүп берген акчаны кайта төлөп бериш керек болуп калат да. Ошо 26 000 ашык, 27 000 бир аз жетпейт, 27 деп кое берейин, тагыраак суммасын билгиси келгендер биздин бухгалтерияга кайрылса болот негизи, 27 000 деп турайын. Ошону дагы мындай көңүлгө эске алыш керек. Бул эмне болгон акча, ошондо ачык таап койсоңуз? Кыргызстан мамлекети тарабынан, ооба, балдарды окутканга бөлүп берип аткан акча. Ошо балага кеткен чыгымдарды кайта төлөп бериш керек. Бул стипендиясы болуп калат ошондо? Стипендиясы эмес, бул мугалимдердин айлыгы, сабак өтүп атканыбыз, аудиторияларын
ээлөө үчүн ушундай немелер чыгымдарды төлөп беришет. Ошондо туруп туруп эле мага бул бөлүм жакпай калды, мен которуп салайынчы дегендей бир салайынчы дегенде анда университеттен чыгарылат дагы ошол окуган үчүн немесин төлөп бериш, чыгымын неустойканы төлөп бериш керек. Биресе туруктуулукту сактоонун бир жолу экен десек дагы жаңылбасак керек, анткени баягы бөлүмдөн бөлүмгө ыргый бербеш үчүн ошол тандаган бөлүмүн туура тандап талонду туура ташташ керек экен. Бул тууралуу да маалыматты бергенде кыздарыбыз иштер, иш чараларды жүргүзүп атат. Фаеде сайтта дагы деле кайталап кетейин, токтомдор чыгарылган, жана келишимдин мисалы, үлгүсү илинип турат, кандай шарттар бар экен, эмне кылыш керек экен, ошонун баарын эске алып туруп балдар жакшылап ойлонуп туруп бөлүм тандай турган. Ата энелер кандай кабыл алып атышат? Ата энелер ар кандай экен. Көпкөнчө түшүнө беришпейт болуш керек да, анткени өкөздө эле болгон суроолорду берет да, буга акта акча, эмне болгон акча, бекер окутат дебеди беле депчи. Ошол себептен муну жакшылап элдерге түшүндүрүп коюш керек экен. Эгерде ушул квоталык жол менен өтө турган болсо жана бөлүмү жакпай калып кайра кетем дей турган болсо, анда жанакы ушул университетте окуйт деп мамлекет тарабынан бөлүнүп берген акчаны кайра кайтарып бериши шарт экендигин эскертип айта кетели. Дагы бир немеси бар, эгерде окууну бүткөндөн кийин университет жумушка жиберет эмеспи келишимде? Ошо университет жиберген аймакка мен иштебейм дей турган болсо, анда кайта ошо немесин кеткен чыгымдарды төлөп бериш керек болот, ар бир эмеси ошо токтом негизинде. Мындай нерсе жеке грант аркылуу өткөндөргө гана таандыкпы? Ошондо мамлекет тарабынан атайын даярдыл. Манастын экзаменин өткөндөргө андай шарт жок. Шарт жок, э? Демек бир бөлүмдө Шаризат экөөбүз окусак, мен грант менен өтсөм тарых бөлүмүнөн, Шаризат болсо Манастын университетинин экзаменинен өтсө, Шаризат бүткөндөн кийин Жылдызбек аягына чейин которула албайт, э? Анан бүткөндөн кийин топтоп туруп которуп берсең, же болбосо сен ошол нарын барып иштейсиң диплом. Жакшы экен, бул дагы мамлекеттин өзүнүн баягы токтому аркылуу бекитилген нерсе, кадрларды даярдоо мыйзамды. Ооба, бир чоң плюсу элдер чоң артыкчылыгы дейин, элдер ойлонуп туруп келип атышат, акчаны төлөп калбайын, жөн эле азыр илип туруп. Ооба, бекер жер менен деле ойлонуп табылбаса керек, кадрларды алдын ала даярдоо, мамлекетке кызмат кылууну алдын ала үйрөтүү болуп саналууда. Келген ата энелердин эң көп сураган, эң көп ташаткан суроосу кайсы болуп атат сиздерде? Көбүнчөсү неме тууралуу да айтып кетейин окшойт, жанагы кызыл аттестат менен артыкчылык менен бүткөн аттестат. 3-4 жыл мурун 20 балл кошулган бир немеси бар болчу, эрежелери бар болчу. 3-4 жылдан бери андай эреже жок, ошондуктан кызыл аттестатыңар бар болсо дагы жалпы эле сертификаттардын немеси менен эле киресиңер да, конкурска катышат балдар. Эме мурун болсо артыкчылык менен бүтө турган болсо 20 балл кошулчу экен да, азыр болсо канча балл алса так ошо менен гана жараша алат. Ооба, туура экен да, түшүндүм. Кыргыз Түрк Манас университетинин гранттык комиссиясынын жооптуу катчысы Чынара Жумабаева эжекебиз бизде конокто. Урматтуу бизди көрүп жаткандар жана угуп жаткандар, эгерде сиздерде Кыргыз Түрк Манас университетиндеги гранттык комиссиядагы бөлүнгөн квоталар, орундар, балдарыңыздарды өткөрүү боюнча кандайдыр бир кызыккан суроолоруңуздар болсо, анда 705-00-1029 сандарына суроо узатыңыздар, жоопту ушул жерден адистен алып берели. Болбосо фейсбуктагы Медиа Манас деген баракчабызга кирип, азыркы тапта биздин уктуруубузду көрүү дагы болот, ошонун жердин төмөн жагына комментарийге суроо узатып койсоңуздар болот. Биринчи тур демек эртең саат 2:00 жабылса жыйынтыгы качан чыгат? Жыйынтыгын буюрса бир 6:00 чыгарабыз, ошол эле кечке маал эле чыгып калат экен, ошол эле күнү. А экинчи тур качан башталат? Экинчи турубуз 17-июлда башталат. Кечиресиздер, 15-июлда, 17-июлда бүтөт. 15-и башталып 17-си бүтөт. 2 күндөн. 3-чү тур эгерде негизи 3-чү турга кутучалар ачылган учурлар сейрек катталса керек. Ушундай эле немелер 3-чү тур жылда эле өтөт негизи. Өтөт бирок шарт боюнча өтүш керек да. Бул жерде бир аз биздин Манастын экзамени менен кирем деген балдар, ОРТ менен кирем деген балдар кичине мындай неме болуп калышат да. Ошондуктан жылда эле 3-чү турубуз бар. Министрликтин уруксаты менен ачып атабыз, болгону гана орундар аз болуп калат да, кээ бир бөлүмдөр ачылбай калыштыры мүмкүн. Кийинки бөлүмдөргө өзүңүздөр билесиздер болуш керек, биринчи турдан калган орундарды кийинки турларга
жарыяланат. Ошентип-ошентип анан билдирип толуктап дегендей. Ал эми жанакы биздин эки факультетке сертификатсыз өтсө тапшырса болот деген бар болчу, аны сизге кайрылбайт окшойбуз э? Бизге. Ал эми жанагы эң чоң балл алгандарга кандайдыр бир жеңилдиктер бар эле бир учурларда. Алар дагы золотой сертификат алган чек барбы же? Алтын сертификат алгандар сынаксыз өтүп, анан аларга бир жолку баягындай стипендия берилип дегендер окуяларыбыз бар эле. Жок, бир гана олимпиададан республика деңгээлинде өткөн олимпиадада биринчи орундарды алган студенттерге, абитуриенттерге ошо конкурстан тышкары өтүүгө мүмкүнчүлүк бар. Географиялык аймакка бөлүп көрсөңүз, каяктан көбүрөөк келип атышат? Азыркы учурда ага мындай көп неме алган деле жокпуз окшойт. Ошо айыл жергесинен азыр көп болду. Көбүрөөк келип атышат. Бүгүнкү күндө канча талон ташталды? Кечээ кечинде салынган санын айта алам, 204 талон болчу. 204 талон болчу. Азыр деле фаэден жаңы эле карап келдим, балдар көп салынып атат. 113 дедиңизби? 113 орун эле жалпы. 119. 119 орун, 200 ташталган болсо. Мунун ичинен льготтор өзүнчө? Өзүнчө 7 орун. Ал жеңилдиктер эмнесине карап жеңилдик берилет? Ден соолугу. Жеңилдиктер ден соолугуна байланыштуу, анан кийин аксы, жанагы оштоо окуяларын кол алымдарга катышкан үй бүлөлөрдөн. Ошол жактан жабыртаткан үй бүлөнүн балдары э. Жакшы экен, анда кошумча айта турган сөздөрүңүз барбы? Кененирээк айта кетсеңиз, эмнени айтпай калдык, эмнени сурбай калдык? Баарын эле айтып кеттик окшойт негизи. Могу жеңилдетүүдө ата энесиз да балдар бар болуш керек эле, жетимдер дагы. Ооба, ата энесиз да балдар бар. Ошо жеңилдетүүгө келе турган балдарыбыз өздөрү деле билишет, керектүү тиешелүү документтерин ала келип бизге биринчи кириш керек, бизди документтерин текшерип туруп. Мисалы үчүн ата энеси жок болсо ошону. Ал эми жанакы интернаттардан балдар тапшырса керек болуп болуш керек эле бизге жеңилдетүүлөр ушулардан. Мага өткөндө бир ата эне мындай суроо сурады, эмне себептен Манастын өзүнүн кирүү сынагы кылып, анан кайра гранттык жол менен кылып, ата энелердин дагы балдардын да башын айландырбай эле баары бир эле грант менен эле алып салсаңар эмне болосуңар деген суроо сурады. Мен эми университетте мисалы үчүн Катардагы эле бир биз жумушчубуз, кызматкерибиз. Жок, биздин да тиешебиз жогураак да, биз журналистпиз, радио жагындабыз. Андан кийин мен аны биле албайт экенмин, ал дагы жогорку жагы аркылуу чечиле турган суроо деп, мааныса карагандай бул суроону дагы Чынара эжегибизге сурасак, мен аны биле албайт экенмин деп жооп берет болуш керек эжекебиз деле. Муну бул эми университеттин жетекчи жака ошолордун жооп бере тургандай деңгээлде суроо болуш керек. Университеттин курулганындагы статусуна жараша болуш керек Сулусбек. Анан биз Катардагы эмес, эл аралык болгондон кийин анан өзүнүн сынактарын даярдап келет да. Негизи эл аралык университеттердин баарынын эле практикасы ушундай, ошол көрүүсү болсун, ошол Славянский, башка университеттер болсун. Университеттер. Өздөрүнүн экзаменинен кабыл алган студенттер бар, ошондой эле министрликтен берилген орундар менен кабыл алган студенттер бар. Жакшы, анда сиздерге дем күч берсин момундай ысыкта. Чындыгында баягы атайын жоопкерчилик сиздерге ыйгарылган соң, жакшы бир командаңызды түзүп алып келген ата энелердин, балдардын баардык эркелигине дейбизби, капризине дейбизби, ага чыдап, суроолоруна туура жооп берип, багытты туура көрсөтүп, жакшы бөлүм тандап алуусуна шарт түзүп иштеп атасыздар күнү түнү. Буюрса, бул жерден менин оюмча кечиркой Жылызбек сөзүн аралчы, карап текшерип кимдер өтөт, кимдер эметет, бул автоматташтырылган болуш керек э, машина, компьютер өзү чечсе керек да. Ошол себептен коррупция жок экен дегенди ар жолу айта кетебиз. Баардыгы бизде орусча айтмакчы, прозрачно. Котор эми тунук таза, баардык жерде эч кандай бир жасалмалуулук, бармак басты, жең ичинен көз кысты дегендей бир нерселер болбойт экендигин ишенимдүү түрдө кыйкырып айтып кете алабыз. Бул нерсени ооба буга чейин өткөндөр дагы тастыктап бере алат деп ишенимдүү түрдө айта алабыз. Анда сизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бирок ушундай келгендер бар болуш керек э, мага жардам берип койчу деп ыраазы кылам анан деп чалып айтып атышат. Ыраазы кылам анан сүйлөшөйлү, ооба эмне кылып бере аласыз, кандай алып деп. Сайтты анан телефондорду дагы бир ирет кайталап койсоңуз, ошону менен сиздин колуңузду кармабайлы. Сайттын адрестери, эгерде толук токтомдор тууралуу, графиктер тууралуу, ошондой эле квоталар тууралуу маалымат алгыңыздар келсе,
экземс чекит, манас чекит, эду чекит, кейджи сайтына киресиздер. Эгер де онлайн талондор түшүү тууралуу маалымат алгыңыздар келсе, ORT чекит, манас чекит, эду чекит, кейджи сайттарына киресиздер. Өзүбүз жайгашкан жерибиз жал коммуникация факультетинин имараты фойеде отурабыз. Ушул жерге келе берсеңиздер, жаңылбайсыздар. Телефонубуз 49 27 65. Бул жерде гранттык комиссияга байланыштырып койсоңуздар деп сурансаңыздар, ушул бизге кош берет. Анда сизге чоң ыраазычылык болсо, татыктуу балдарыбыз Кыргыз Түрк Манас университетинин бир мүчөсү болуп, студенти болуп келсин деген тилегибизди билдирели. Кыргыз Түрк Манас университетинин баары эле татыктуу Жылдызбек. Бөлбөчү анти. Күрөштө, күрөштө бул. Жок, ошо, кимдин аты күлүк болсо ошол келет экен да. Кыргыз Түрк Манас университетинин гранттык комиссиясынын жооптук катчысы Чынара Жумабаева эжекебиз болду. Анда сизге чоң ыраазычылык. Рахмат. Ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми жаңы күн болсо улан бербекчи. Биз менен бирге болуңуздар.